Рахмат, урматтуу төрага. Урматтуу депутаттар, өзүңөр билесиңер, ушул күндөрү абакта белгилүү 3 саясатчы парламентке кайрылып, парламенттен үмүт артып, жооп күтүп, ачкачылык кармап отурат. Биз кече бир нече депутат абак жайга кирип чыктык. Алардын ичинде өзгөчө Бектур Асановдун акыбалы оор десек болот. Кан басымы кескин түшүп кеткен, врачтар да айтып атат, акыбалы оор деп. Алар парламенттен мурдагы чечимин, токтомун кабыл алынышын күтүп атат. Кече коопсуздук кеңешинде президент абдан туура айтты. Биз аны парламент толугу менен колдошубуз керек. Президентке жардам беришибиз керек. Мына күч органдарына президент өзүнүн баасын берди. Нормалдуу мамлекеттерде президенттин ишеними менен кеткен органдар президент публично айткандан кийин өздөрү 1 саатка калбай арызын жазып кетип калыш керек эле. Бирок алар отурушат. Мына ушуга дагы парламент биз карашыбыз керек. Андан сырткары биздин коллегабыз Өмүрбек Текебаевдин дагы акыбалы мына жүрөгү ооруп атыптыр, буту ооруп атыптыр. Ошого бир жумага дарыланууга чыгайын десе, ага да уруксат бербей атат. Биз соттор боюнча мыйзамдардын аткарылышын карашыбыз керек. Мына кече жакында коллегабыз Айда Жеңишбековна дагы адилетсиз соттолду. Ошон үчүн биз соттор боюнча мыйзамдардын аткарылышын коомдук угуп кылабызбы, парламентке чакырып, бул теманы биз козгобосок болбойт. Эл күтүп атат. Рахмат.